Саламатсыздар, урматтуу замандаштар, медициналык телеклиникабыз кайрадан назарыңыздарда. Кыргыз Республикасында жашаган халыктын саламаттыгын жакшыртууга, ошол эле учурда медицинасын өнүктүрүүгө багытталган атайын жарлыгы чыкты. Дал ошол жарлык туурасында бүгүн сөз кылмакчыбыз. Алемы студиябызга келген атайын адисибиз Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министрлигинин стратегиялык пландоо бөлүмүнүн жетекчиси Исмаилов Медербек Адышевич биздин студиябызда. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Студиябызга кош келипсиз. Рахмат. Медербек Адышевич, биринчи кезекте ушул президенттин чыгарган жарлыгы биз ойлойбуз элибиздин саламаттыгын жакшыртууга, анан ошол эле учурда биздин медицинаны өнүктүрүүгө чоң салым кошот деген ойдобуз да. Бул себептен бүгүн бир аз болсо дагы маек куруп өтөлү дедик ушул багытта. Айтсаңыз, биринчи кезекте мына канча убакыттан бери биздин бушайман кылып аткан бизде ковид маселеси боюнча кандай алдыда пландар болуп атат, эмдөө иштери кандай жүргүзүлөт? Эми азыр баарыбыз көрүп атабыз, башка мамлекеттерде, Европада 3-чү волна деп коет, ушул 3-чү волна болуп атат. Ошо ковид боюнча, коронавирус боюнча, инфекция боюнча. Анан биз Кыргызстан тарабынан, ошо өкмөттөн дагы бизге дагы көп маселе коюп атышат. Ошол пландарды иштетип, киргизүү боюнча ошол даярдык кылып, эми болсо да болбосо да анан даярдык болуш керек да. Биз ойлойбуз, азыр ошо стратегиялык запастар дагы акча каражаттар ошо бюджеттен да бөлүнүп, матрезервке дагы уже 3 ай эмеге коюлган болчу резервтер. Азыр ошол биздин мекемелерде дагы пландарды коюлуп, ошо койкаларын даярдагага, кадрларын даярдаганга дагы азыр иштер өтүп атат, болуп атат. Эмди жүргүзүү боюнча дагы көп иш болуп атат азыр. ГАВИ деп коет, глобальный альянс по вакцинации. Алар менен ишке өткөзүп, азыр дагы планды уже иштетип, башка министерстволор менен макулдашып өтүп атат азыр. Бирок макулдашып өтүп атканда да план менен биз донорлор менен иштеп атабыз. Азыр болчу ушул COVAX деген программа деп коет. Глобальный альянс менен вакцинация иштеп, алар менен дагы ошо пландарды коюп, азыр Дүйнөлүк банк менен Азиатик Дүйнөлүк банк менен Исламдык банктын развитие менен дагы иш болуп атат азыр. Жабдуулар керек аякачы, окуу керек медикалык кызматкерлерге. Окутуп даярдоо, анан информационный дагы компания керек. Маалыматты жайылтуу боюнча элге дагы ошол каражаттардын баарын азыр санаганга пландаштоо кылып ошо иште иш болуп атат. 500 000 дозага уже сүйлөшүлдү вакцина боюнча. Алар менен кайдан алынып келинет? Эми ал системасы мындай да, COVAX'тын системасы бул глобальный альянс менен ошол 170 мамлекетке ошол донорлор акча бөлүп ошентип биз ошол эмеге кирдик системага. Заявканы декабрда бергенбиз. Подтверждение февралда болду. Ошо азыр ошого караштыруу ошо планды иштетилди пландар. Анан бирок ошо Россия менен дагы Кытай менен дагы азыр сүйлөшүүлөр болуп атат. Спутник В деп коет, ошол вакцина боюнча дагы фонд, Россияский фонд инновации деген бар. Олор менен дагы, алар менен дагы азыр сүйлөшүүлөр болуп атат да, 500 000 дозага. Анан дагы азыр МИД тараптуу Кытай менен дагы 150 000 доллар менен 150 000 доза боюнча дагы алар дагы өзүнүн сунушун беришти. Алар тараптан дагы азыр ошол иш болуп атат. Биз тараптан ошо эмени сурадык, досиени ошо вакцина боюнчачы. Ошо досье боюнча да биз специалисттер караштырып, анан алар менен дагы ошол иш өткөзөбүз да. Жүргүзөсүздөр. Ошол эмдөө боюнча дагы айтып кетсеңиз. Биринчи этапта бул медикалык кызматкерлер, ушул кызыл зона медициналык кызматкерлер, медициналык кызматкерлер, ушул кызыл зона иштегендер, баштапкы мобильный бригадаларга ушул иштегендерге биринчи этапта ошолор вакцинация өтөт. Анан экинчи этапта ошол 65 жаштан ашкандарга, ну неме деп коебуз го, хронический заболевание деп коебуз го, ошол өнөкөт оорусу барлар, өнөкөт оорусулар барганда ошондо списокто кылып туруп, аларды дагы приоритеттүү коюлат. Үчүнчү социальный работниктер, анан мугалимдер,
мектепте иштегендер, анан вузда иштегендер, мугалимдер, анан эмелер коргоо жактан иштеген сотрудниктер, милицияга, анан МЧС иштегендерге, таможня иштегендер, анан пограничтерге. Ошо 4-5 группага бөлүнүп, азыр ошол расчёттурулган атат, пландалып атат. Бирок бунун баарын ошол массалык түрдө качан баштайсыздар? Эми мындай да, бул болсо вакцинациянын өз каалоо менен кылынат да. Медикалык кызмат керек болот, ким болот? Орусча айтканда добровольный да, болчу. Өз каалоосу менен. Өз каалоосу менен да, ошо өз каалоосу менен кылынат. Эми биринчи расчёт боюнча 1,200,000 адамга расчёт кылынды. Биринчи этапта. Бирок балдарга 18 жашка чейин пока эме кылынбайт. Эмдөө жасалбайт. Эмдөө жасалбайт да. 18 жашка чейин. Сиз айтып кетпедиңизби, жогоруда 3-чү толкун болушу мүмкүн деген даярдыктар жүрүп жатат депчи. Ошондуктан дарылоосуна же ошол ковидке чалдыккан биздин жөнөкөй халкыбызга ошол каржылоонун атайын бир бөлүнгөн сандары барбы? Ооба, атайын бөлүнгөн каражаттар да бар. Ооруп калган адамдарды дарылаганга. Мен айтып кеттим го, ошо стратегик запас деп коет, 3 айлыктар уже матрезервке да акча каражаттар бөлүнүп, элден алынып уже азыр аякта турат. Азыр ошо биз мекемелерден да ошо бөлүнүп атат азыр ошолор. Жабуулардагы бюджеттен дагы каражаттар каралып, алып азыр көп мекемелерге жабуулар да коюлду азырчы. Анан азыркы убакта ошол азыркы расчёттор да керек баары бирчи. Канча койко болот, кайсы больницага биринчи этапта, экинчи этапта коюлат, ушу кызыл зона дегендей. Мобильный бригада боюнча дагы аягы дарыдык да керек, окуу да керек. Ошол эле дагы азыр пландоо коюп туруп, ошо баары коюлуп атат да. Жалпы саламаттык сактоо тармагы боюнча эле каржылоо кандайча жүргүзүлүп жатат? Маселен, 2020 жылга салыштырмалуу 21 жылда мындай өзгөрүүлөр барбы? Биздин ошо саламаттык сактоо системасына эле ошо бир эки багыты бар. Ошо биздин ошо саламаттык сактоо система министерство жактан, анан ФОМС жактан. ФОМС жактан. Ошо бизге 200 миллион сомдон ашыкча берилди. Бирок айтып кетейин, акчанын каражатын мындай запрос кылгандан кийин азыр сразу эле ачып атат да. Финансированиечи, задержкалары жок да. Донорлор дагы бизге эле жардам берди ушу ковид боюнча, аяктан дагы акча бөлүнүп, ошо процесстердин баары ушул жактан болуп атат. Коомдук саламаттыкты сактоо, жолочосо биринчи жардам, тез жардам деги эле жалпы ушул саламаттык сактоо тармагын модернизациялоо боюнча кандай ишке ашырса болот деп ойлойсуз? Эми сиз билесиз, январь убагында ошол биринчи оптимизацияны баштадык да. Район деңгээлинде келди биздин мекемелердичи. Ал жерде мурун ушул үй дарыгер борбору эми мындай жөнөкөй айтканда поликлиника, анан больница бул эки мекеме болчу да. Мындай айтканда юридический лицо деп коет го. Бири биринде мындай подчинениеси жок. Бизде бир райондо, бир территорияда, бир жерде эки мекеме болуп калган. Мындай айтканда интеграция, взаимодействие да жок болуп калган да. Ошондо биринчи ошо этапта ошо именно модернизацияга интеграция деп коебуз, ошого ошолор бирикти да. Ошо үй бүлө дарыгер борборлор, анан биздин больницалар да. Оптимизация дегенде бул туура түшүнүш керек. Бул ошо биз этаптарга карап, ошо пациенттерге карап кылынды да булчу. Мурун айткандай эми интеграциялык саясат. Саясаты боюнча ошол интеграция дегенде мындай дегенде ошол медициналык жардам интеграция болуш керек да. Сиз билесиз көп ушундай проблемалар болчу биздечи. Азыр дагы бар. Поликлиникага келгенден кийин биякта бизде эки лаборатория. Үй бүлө дарыгерде борборуна поликлиника лаборатория, рентген өтүү диагностика, биякта да лаборатория, рентген дагы, ал жерде да салпата бар. Бул сиз областтык борборлор жөнүндө айтып атасыз. Бул райондук деңгээл. Райондук деңгээлинде ушу проблемалар көп болгон да. Эми биз ойлойбуз, азыр бириккенден кийин бул проблеманы кичине азайтыш керек да. Пациент мындай айтканда башка жай экономия жакта билесиз да, единое окно деп коет го. Биякта ушундай бир система иштеш керек да. Бирдиктүү болгондон кийин бир пациент келгенден кийин регистрация өткөндөн кийин специалисттер карап, үй бүлө дарыгер карап туруп эле консультация керек болсо ошол жактан да больницадан келип туруп баарын караштыруп же жаткызатпы, же амбулаторный лечение калтыратпы, бир жерден эле чечип чыгарат. Бир жерден эле чечиш керек да. Ошол жактан да биз ойлойбуз, ушу биздин ушу иш ашат, ушу оптимизация, модернизация дагы мурундагы мындай, например, оборудование сураса дагы поликлиника өзүнчө алып берчүбүз.
Больницаға өзінші алып берешіз, да? Бияқта азы бір жерге алып берілет. Бірақ барын айтады, сокращение, ну, медик қызметкерлер өзі болуыш керек. Не, административный жақтан қысқартылып, администрация жақтан. Бірақ ошол эле іштегендерге атайын кесіпкөй адистерден, а? Адистерге, наоборот, бұл іші жақсы болуш керек та, мияқта бір-біріне жардам беріп, мобильный эме деп қойып, бұл мультидисциплинарный команда деп тұрып, түзіп тұрып, ол жерде мындай істеш керек та. Ушул жерде экономикага кандай салымын кошушу мүмкүн, эмнени айтат элеңиз? Эми буну оптимизацияда экономия болот, конечно, бияқта. Административный управленческий аппарат сокращение болгон, бирок биздин системабыз ушундай. Ошол эле каражат ушул жакта эле ошо мекемеде калат да. Өз ордунда. Өз ордунда калат да. Бул эмне алат же жабдуу алатпы же КТУга кошотпу, өзү бул жакта мекемеде ошол өзүнүн эмеси чечет да. Ошондо областтык борбордордон айырмачылыгын тагыраак атап өтсөңүз өкүнчү. Областтарда азыр мындай айта, мындай деп коебуз, адис деген специализированный жардам деп коебуз го. Адисти. Ооба, адистик жардам. Бирок мындай карасаң, основном Бишкекте эле кошту да. Ооба. Шаарда Бишкек кошту. Четте элетте жокко эсе. Жалаатта ошо кардиохирург ачылган. А бирок башка областтарга карасаң, специализированный отделениялар жок да, элдечи. Анан күз биздин ошол пациенттер Бишкекке же Ошкого келишет да, анан биздин но 3-чү деңгээл деп коебуз, но уровеньде ай көп очередь, поликлиникаларда очередь. Эми специализированный келет. Ар кайсы жака жиберишет, анализге жиберишет. Урология, нефрология, кардиология, кардиохирургия деген эмелер бар, специализированный пульмонология. Ошол жерде биздин план боюнча областтар, ар бир областтарда даже областтарга карап туруп, чоң райондордо уже специализированный отделение ачыш керек да, азырчы специализированный отделение ушул кардиологияга караган, нефрология, урология да, ушул жардууларды алып берип, анан кадр маселе деп, да? Эми кандай да жаңы байын салсак дагы, жабдууларды берсек дагы, кадр жок болсо, специалист жок болсо ал керек эмес да. Ошого биз караштырып туруп, ошо адистерге дагы окутуп өткөзүп, даярдап туруп, эми бул бир жылда, эки жылда бүтпөйт, эми тура түшүш керек. Ошо планда койгондо биз ойлоп атабыз, где-то ар бир облус уровунда 5 жылда, анан ошол кээ бир райондордо где-то 7-8 жылда ошону кириш керек, аракет кылышыбыз керек да. Ушул сиз айтып кетпесизби, заманбап техникалар менен жабдыйбыз депчи. Медпункттарда деле бар, ошолорду коюу менен эмнени утабыз? Мындай айтайын да, райондордо эми мындай ар бир районго компьютомор деп коебуз го, койгонго эми мындай да кереги барбы жокпу да караш керек да. Ооба, мен ошону айтайын дегеним. Возможно, чоң райондорго коюш керек. Чоң райондорго мындай да, аларда компьютомор койгондон кийин ага специалист керек. 5-6 жыл иштегенгечи. Өзүнүн технологиясы болот аялдечи. Анын дагы коюп койгондон кийин иш тербейт алчы. Аны 2-3 жылдан кийин ремонт кылыш керек. Бул уже планда турат да. Көзөмөлдө туруш керек. Көзөмөлдө туруш керек да. Но ангиограф деп коебуз да. Ооба. Ангиографту мындай Карагандыда ар бир облуска бирөөдөн коюш керек. Ангиографтычы. Инфаркт болот, стенокардия болот, биринчи диагностика коюш керек. Стентирование. Тез арада жардам көрсөтүү боюнча. Жардам бериш керек айырдачы. Ар бир облуска ангиограф керек, компьютомор керек ар бир облуска. Анан чоң-чоң райондорго уже компьютомография, цифровой рентгендерди коюш керек да. Анан биякта дагы ошо телемедицина деп коебуз. Телемедицинага кириш керек да бияктачы. Азыркы учурда ошол телемедицинаны айтсаңыз, кайсы райондорго орногон? Эми мындай да, биз телемедицина дегенде мындай да туура эмес көп түшүнөт да. Аны мындай компьютер коюп, телевизор коюп туруп, анан интернет менен консультация кылгандан кийин уже телемедицина дейбиз да. Например, ушу Баткенде эндоскопический эме коюш керек да, оборудованиячы. Эгеноскопический, компьютомография, ангиографический да. Кээ бир случайда, например, национальный улуттук госпитальбы, кардиология центри болот, ал жерде мындай специалисттер мындай чоң деңгээл менен иштешет да. Ушу операция болуп атканда ошол жерде коюп туруп, интернет менен консультация алат да, ошо операция убагында кандай болуп атат, диагностика койгондо ошол жерде консультация берип туруп, ошол телемедицина деп коет да. Кесипкөй адистерден дароо кеңеш алып, дароо кеңеш алып туруп, биргеликте операция жасоонун ыкмасы десеңиз да болот. Ошондой да, бирок ушу жабдууларды коюш керек айырдачы. Ошондо биз уровеньде мына деңгээлди көтөрөбүз да областтарда. Эми райондордо карасак, эми райондордо мындай диагностический жактан караш керек да. Рентгенди караш керек, цифровой рентген койгондон кийин цифровой рентгенде ичинде системасы болот, Wi-Fi интернет кошулуп туруп, снимканы жөнөткөндөн кийин уже заключениясын
özün kollegasından ошо Бишкектен же Оштот алса болот да. Дароле. Даролечи. Ошолу телемедицина деп коёт да, цифровизация деп коёт. Ошого деңгээлге чыгып туруп, ошого келишиш керек да. Башка мамлекеттерде алар бар ошо системаны, ошону киргизип, ошол жердеги бул адистер дагы ошо райондордо ошондой кылгандан кийин ал өзүнчө окуп болот да аларга да чыгып. Специализация болгондо дагы ушул деңгээлдеги чоңоет көбөйт да. Заманбап ошондой техникалык каражаттар менен саламаттыкты сактоону өнүктүрөт экенбиз да. Ушул эле жерде атайын жарлыктын өзүнчө бир пункту болуп бөлүнүп турат. Дары-дармектер саясаты боюнча дагы өзгөчө басым жасалганда, бул тууралуу эмнени айтып кете элеңиз? Эми дары-дармекти караганда көп эле мындай аптека аратканда биз дагы көрөтөбүз, эми бизде кымбат дарыларчы. Мен Кыргызстанда даже мына Россияга караганда башка мамлекетке караганда бизге кымбат. Эмне караса, биякта мындай да эки-үч колдон өтөт да бизге келгенчечи. Ооба, бул пандемиянын учурунда өзгөчө билинип калды. Пандемия билинди, эми мурунда бар болчу ошондо биз например централизованный бир закуп кылганда, анализ кылганда даже биздин мекемелерде ар кандай баа менен алышат да. Ошондо эмне деп коебуз, мындай цен регулирование деп коебуз да, ошону кириш керек да. Жөнгө салынбай калган ошол баалар. Ооба. Национальная база деп коет, лекарственных средств депчи. Ошол бул электронный система киргизип туруп, но границадан киргенден кийин, ушунун баа менен киргенден кийин биз ушул прослеживание кылыш керек да. Ушу мекемеге же аптекага түштү да. Бул не только салык соттоо системасына керек да, бул вообще башка эмеге керек, таможняга, налоговый системага кириш керек да. Ушу канча баа көтөрүлдү, анан ушундай мындай керектүү дарыларга предел коюп коюш керек. 10%, 20% там өзүнүн да прибыль доходу болуш керек да. Ооба. Ошону регулированияга кириш керек да. 100%, 200% болбош керек, даже 50% болбош керек да. Туш келди жерде дары сатуу деген буга чейин эле көтөрүлүп келди. Бирок азыр деле ошол эле көчөдө деле сатып атат, ош базарда деле сатып атат. Бирок ден соолук канчалык кымбат экенин мына бул пандемия учурунда сездик. Баары бир сатып алып атабыз. Мына ушуларга качан мындай бир чара колдонулат деген ойдосуздар? Эми планыңарда барбы ушул нерсе? Дары-дармек эми бул аптекадан сатылыш керек да. Көчөдө сатылыш керек болчу. Көчөдө сатылгандарды кантип тыят? Бул контрабанда болчу уже. Бул ушул аптек системадан кириш керек. Ошол биз айтып атабыз, национальная база лекарственных средств деп коебуз. Ошол системага кириш керек да. Бул срочно киргизип туруп, а ошол жерден эле бул источникте көрүлөт да. Кайерден келатат, кандай кирет, кандай кирет, каяка келди, кайсы складка келди, кайсы мекеме бар, кайсы аптека түштү. Анан любой адам аптекке келгенде приложение карап туруп текшерсе болот да мунучу. Кайсы жактан келди, бул эмне деген дары? Дарыга таапса болот. Дарыга саап туруп, ошентип ишенип дарыларды алыш керек да. Ошол жерде да баасындагы биз айтып кеттим да, мындай көп кошумча болбош керек. Мындай керектүү дарыларга предел коюлганда биз мындай мамлекет жактан айтыш керек да, 10% же 20% кошумча эле кылыш керек да. Ошондо дарынын баасы түшүш керек. Дарыканаларда кээ бир учурда мөөнөтү өткөн дарыларды дагы саткан учурлар кездешип атат. Мөөнөтү өткөн дарыларды булар списание кылыш керек, уничтожение кылыш керек болчу. Ошого көзөмөл ким кылат? Мына бул жарлыкка ылайык жаңы бир атайын иш чаралар ушуга иштелип чыктыбы? Ошол иштеп атат, бул ошо регулятор деп коет да булардычы. Ошо регулятор боюнча, ошо инспекция боюнча ишти мындай кылатканда дагы ошо регуляторду биз аптекадан дары ала атканда дагы мындай сообщение бериш керек да. Мындай айтыш керек да мунучу. Ушул аптекада ушу эме срок өткөн дарылар сатылат деп туруп ушу сообщение бериш керек. Департаменттен ушу инспектор келип текшергенден бул штраф салынат же аптеканы жабыш керек да. Демек карапайым калк өзүнүн ден соолугуна өзү абдан басым жасап аракет кылыш керек. Ооба, аракет кылыш керек да. Өзү да контроль кылыш керек. Демек урматтуу замандаштар, сиздер байкап өткөндөй кандай учурда болбосун дарыканаданбы же көчөдөнбү ооруп калган учурда шашып эле дарыны алып аласыздар. Ошондуктан заман башка болуп атат, өзгөрүүлөр болуп атат. Ар бир адам дарын сатып алып атканда мөөнөтүнө карап этияттык менен сатып алыңыздар. Кезекте дагы бир суроо пайда болуп атат, дагы эле ушул жарлык менен байланышкан. Дары-дармектер менен сөз кылдык. Бизде фармацевтикалык атайын заводдун зарылчылыгы барбы? Курулабы? Пландарда барбы ушул нерсе? Ооба, бизге ушу фармзавод керек да. Дары-дармек чөптөрдү биз мындай эле сырый кылып эле
başka çet memleket gelip kayra uşu darılar bizde dar olup geledi de. Biz tıyım menen getirt bayağı da. Kayra geletken de dolar menen, emeğimin alıp durup tam 1000 somu, 2000 somu geçen götürülüp getirt de. Kayra alavuz. Oşul darın alavuz da. Bizde sürüyorlar bar da. Oşul zavutlarda koyuş gerek. İşge ötköz atkamız biz. Başka memleketler menen çi. Bu investisi de koyduk da. Geyi biznesmenler menen işleş gerek bayağı da. Ошо министерство экономика менен тараптан дагы инвестиция издеп мындай иши өтөт атат. Бир барына сунуш берет алабыз биз. Кытайдан делегация келген, Кытайдан, Россиядан, Ирандан келип аткан, келген бир жолу регион ректорлордон келишти Венгриядан. Биз ошол сунуш бердик. Бизге келгиле мындай жер беребиз, завод салып бергиле, ошо лицензирование патенттөгөн дарыларды биякта жазганга деп баары карап-карап келип, пока бизге мындай сунуш түшөлек да. И биз ойлатканбыз, но Евразийский Союзга киргенде, там же Союзга ушул баз келип туруп завод ачышат депчи. Бирок ага пока келилекпиз да. Вакцина иштеп аткан завод бар да бизде. Заводтор бар, бирок асынан мындай таблетированный форма, растворду чыгарат, но бирок көп дарылар боюнча жок да. Ошо чыгып жатат. Ошондо дарыларды чыгарат. Технология керектүү дарылар жок да. Вакцина боюнча дагы биз мына каратабыз, но Казакстан, Өзбекстанда уже сүйлөшүү өткөзүп, бүгүн да бир эме чыкты. Өзбекстанда да муну Кытай менен сүйлөшүп уже чыгарат баштады вакцина боюнча казактар да иштеп атышат. Бирок аларда мурун бар болчу. Азыр Россиядан ошо биз президент барганда ошол жерден дагы кыргыз тарабынан көтөрүлдү да. Ошо Россия тараптан бизге жардам бир технологический цепочкага, бияк технологический линияга койгонгочу. Ошол эле спутник деп коет ошо вакцинага. Даяр сухой алганда биякта вакцина разливке дагы деп туруп ошо сүйлөшүүлөр болуп туруп, бирок азыр мына иш андагы мындай пландаштырып туруп ошону ачыш керек болуп атат да бизге дагычы. Башсак дагы бул не только ковидке дагы да, бул башка көп вакциналар болот. Көптөгөн жугуштуу ооруларга дагы ушундай цепочка технологический эмесин коюп койсо, хотя биз өзүбүздүн эмебизге дагы ушундай вакцина бирөөгө карабай даярдаганга дагы ушундай аракет кылыш керек болуп атат да. Бирок азыр айта албайм, ал Россия тараптан макултун берет бербейтпи, бирок ушундай сунуш берилди. Ошол заводдордун кандайы бизге керек деп айтар элеңиз? Эми негизгиси ошол антибиотикке керек да, заводдор керек антибиотика. Бул не только бизге, ветеринарияга керек, өзү билесиз, биякта бизде дагы ошого антибиотик завод ачылса эле уже башка эмелерде структура ачса болот да элечи. Байланыштыруу. Мына ушундай илимий негизде жазалуучу иш чаралар алдыга коюлуп атыптыр, пландар бар экен. Бирок буларды ишке ашырыш үчүн сөзсүз түрдө мына бул медициналык адистерибизди сиз жогоруда кайра-кайра айтып кеттиңиз. Стимулдаштырышыбыз керек. Алардын көңүлүн көтөрүп илимий негизде иштегенге шарт түзүп беришибиз керек да. Ал үчүн албетте майана. Негизи эле маяналарды жогорулатуу пландары каралып атабы мына ушул жаңы чыккан жарлыктын негизинде. Мен жана айтып кеттим, жаңы май салсак дагы, жабдарды койсок дагы, жаңы технология киргизсек дагы, адистер болсо ал ишке ашпайт да. Албетте. Биринчи бул адистер да. Эми мындай айткандай, уктуңар, базовый тариф деп коебуз, ставканы 5000 сом. Стажы менен, категория менен, максимум где-то орто жогору 10 11 миң сом болуп калышы мүмкүн да. Бул чоң маселе, проблема да. Бирок эми биринчи этаптарда может быть сразу көтө алсак да, планга киргизгенде может 20-30% кылып 50% да көйткөнгө ошо расчёттор аз болуп атат да. Жок дегенде ошондой болсо туура. Жок дегенде башында этап менен этап менен ошо киргизүү боюнча да. Биз канчалык болгон күндө дагы Кыргыз Республикасында жашаган калктын саламаттыгын сактайбыз, өнүктүрөбүз ошону деп атпайбызбы? Четтен келген азыктар, эл арасында айтып жүрөт, Кытайдан келген азыктардын коркунучу деп, жоолоочусу өзүбүздөн өндүрүлүп аткан азыктардын деле сапатына, пайдалуулугуна көзүмүз салыш керек да. Биздин ушу программа бар, ушу десоолук 30-жылга чейин 23-үчүнчү жылга чейин ошо өкмөт менен ошо план бекитилген болчу. Ошондо блок бар ошол жерде, отдельный блок ошол. Биякта көп суроолор бар да, этап-этап менен, бирок муну кириш керек да. Бизнесмендер да иштеп, экономика жактан да караштырып кылып туруп, ошо менен дагы бул киргизбек уже болбой калат да. Биздин уже адам ден соолугу бул караштыруу боюнча бизде келечекте да ойлонушубуз керек да бияктачы. Эң жакшы айттыңыз. Сизге рахмат. Ишиңизге ийгилик каалайбыз.
бар болуңуз. Урматтуу замандаштар, мына кандай бол болсун, дагы эле болсо, ар бир адам өзүнүн ден соолугуна өзү гана көзөмөл салып, анан жакшы сергек жашоого багытталыш керек экен. А биздин көрсөтүүбүз ушуну менен аягына келип жетти. Кайрадан бир жумадан кийин жолугабыз. Аманчылыкта болуңуздар.